Президент Садыр Жапаров Жермун апысы багытында канаттандыралык эмес иши алып баргандыгы үчүн өзүнүн Чүй облусундагы ыйгарым куктуу өкүлү Нурил Алымбаевти жана Сокулук районунун акими Курбанбек Айтебаевти кызматтан алууну тапшырды. Бул тууралуу Садыр Жапаров жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамдын аткарылышы боюнча жумушчу кеңешмеде билдирди. Маалым болгондой, өткөн жылдын апрель айында мамлекет башчысы кол койгон жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамда Жермун апысы жарыяланып, өлкө жарандары мыйзамсыз курулган жерлерде мыйзамдаштырууга мүмкүнчүлүк алышкан. Жергиликтүү бийлик башчыларына тиешелүү иштерди ыкчам жүргүзүп, жер тилкелерине уруксат берүүчү документтерин элге берүү тапшырмасы берилген. Бирок жыл жыйынтыгы менен президент Садыр Жапаров бул мыйзамдын жоболорун ишке ашыруу боюнча иш канаттандырарлык эмес экендигин, өзгөчө Чүй облусунда терс көрүнүштөр менен коштолуп жатканын белгиледи. Эмне үчүн бир жылдын ичинде бутуңарды тушап койду силердин? Мен өкүлүм өкмөттө, президенттин өкүлү Чүйдөгү. Силер мына 5 мүнөттө келип кирсеңер болот. Бир алакандай кат жазып туруп кайрылсаңар болот. Мына могу 27-чи пунктту бизге тоскоол болуп атат. Ушул жерди оңдоп бергиле десеңер болот беле? Болот беле? Бир жылдан бери. Сөзсүз эле мен барып ошол жерде ызычуу болуп анан мен барып анан ошол жерден элден угуп келип анан кийин чечишим керекпи? Бу силердин өкөңөрдүн түздөн түз милдетиңер да. Же туура эмес айтам. Туура. Эмне кылып атасыңар бир жылдан бери? Эмне кылдыңар мага? Эмне ушул жерге жетпей койдуңбу маган? Урматтуу губернатор. Эмне тоскоолдук болду мага киргенге? Же мен кабыл албай атамбы? Же сизди акимди кабыл албай атамбы мен? Тээ алыскы райондон келген акимдер айыл өкмөттөргө чейин кабыл алып атамбы? Эмне үчүн кирбейсиңер ушуну? Тоскоол болуп атат, өкмөт ушундай чыгарып берип коюптур тиги кичине тоскоолдук менен бир пунктун деп. Экономика министрлиги мамлекеттик символдорду колдонуу чечимдерин бузгандар үчүн жазаны катаалдаштырууну сунуштоодо долбоор коомдук талкууга коюлду. Маалыматка караганда 623 мамлекеттик мекемеде жана уюмда мониторинг жүргүзүлүп, анын жыйынтыгында колдонулган мамлекеттик символдордун 90% техникалык талаптарга жооп бербей турганы аныкталган. Буга байланыштуу мыйзамга өзгөртүү киргизүү демилгеленди. Долбоорго ылайык Кыргызстандын желегин жана гербин даярдоодо, сатууда жана колдонууда техникалык шарттарды бузганы үчүн жазаны катаалдаштыруу каралууда. Жеке адамдарга 5000 сом, юридикалык жактарга 17000 сом. Кыргызстанда үстүбүздөгү жылы 1 марттан тарта жарандарды мөөнөттүк жана альтернативдик жазгы аскерге чакыруу башталды. Бул тууралуу куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын чакыруу башкармалыгынын башчысы Сардарбек Кайыпов билдирди. Анын айтымында 10 марттан баштап жарандар аскерге жөнөтүлө баштайт жана өнөктүк 12 майга чейин уланмакчы. Бул аралыкта 2000 чукул жаран аскерге чакырылат. Ал белгилегендей, аскерге чакырылуучулар Коргоо министрлигинин, мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин, юстиция министрлигинин жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жазаларды аткаруу кызматынын кошундарына жана бөлүктөрүндө кызмат өтөшөт. Жалал Абад облусунун Сузак районунун бир катар кызматкерлери кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланып мыйзамсыз жер сатууга айыпталып кармалды. Бул туурасында УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Кармалгандар жасалма документтерди колдонуу менен айыл чарба өндүрүшүнө гана ылайыкталган жер тилкелерин жеке турак жай курууга мыйзамсыз сатышкандыгы аныкталган. Алардын жашаган жана иштеген жерин тинткенде жер тилкелерине тиешелүү 500 ашык жасалма белгилери бар документ табылган деп айтылат маалыматта. Бул факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 337 берене менен кылмыш иши козголгон. Учурда окуянын бардык жагдайларын, ошондой эле кармалгандардын ушул сыяктуу башка кылмыштарга катыштыгы бар экенин аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө. Өлкөдө дары дармектердин коопсуздугуна байкоо жүргүзө турган система ишке киргизилди. Бул тууралуу Исабек Исмаилов билдирди. Анын айтымында өлкөдөгү дары дармектерди өндүрүүчүлөр жана жеткирүүчүлөр дары дармекти көзөмөлдөө системасынын алкагында белгиленген жаңы талаптарды жана стандарттарды сактоого милдеттендирилет. 2023 жылдын 9 февралында министрлер кабинети өлкөдө дары каражаттарын көзөмөлдөө системасын киргизүү боюнча токтомго кол койгон. Бул системаны киргизүү Кыргызстанда дары дармек каражаттарынын коопсуздугун жана майнаптуулугун камсыз кылуу үчүн маанилүү кадам болуп саналат. Ошондой эле жасалма дарыларды сатууну алдын алууга жардам берет жана ар бир препараттын келип чыгышы, тарыхы тууралуу маалыматтарды окуп билүүнү камсыз кылат. Талас облусунда 8 килограммдан ашык баңгизат сатууга аракеттенген жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдирди. Маалыматка ылайык, үстүбүздөгү жылы 7 февраль күнү Ички иштер министрлигинен баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү башкы башкармалыгынын кызматкерлерине Кара Буура районунун аймагында эм аттуу жаран баңги каражаттарын мыйзамсыз сатуу менен алектенип жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 282 беренесинин 3 бөлүгүнүн негизинде каралган кылмыш
кылмыштын белгилери менен кылмыш иши козголгон. Анын алкагында 8-февралда саат 15:30 чамасында Кара Буура районунда өз үйүндө баңгизат сатууга аракет кылып жаткан шектүү жарангармалган. Азыркы учурда шектүү Ош шаарынын ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоо жайына киргизилип, бул баңги кылмышына тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Баткенде жер көчкү жана таш кулоо коркунучу бар аймактарда түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдирди. Маалыматка ылайык, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өзгөчө кырдаалдарга мониторинг жүргүзүү жана божомолдоо департаменти 28-февралдан 2-мартка чейин Баткен облусунун Сүлүктүү шаарында жана Кадамжай районунун аймагында жайгашкан жер көчкү жана таш кулоо коркунучу бар аймактарды кыдырып чыкты. Натыйжада министрликтен райондук, шаардык бөлүмдөрүнүн жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу орган дарынын тиешелүү кызматкерлеринин катышуусунда изилдөө иштери аткарылды. Мындан тышкары жергиликтүү жашоочуларга тиешелүү маалыматтар берилип, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бишкектеги республикалык жоошту оорулар клиникалык ооруканасында 16 жаштагы өспүрүм менингиттен көз жумду. Саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, өспүрүм ооруканага өтө оор абалда түшкөн. Эскерте кетсек, ушул жылдын февраль айынын аягында шаардык балдар клиникалык тез жардам ооруканасында бир жашар бала менингиттен чарчап калган.